Уктасам, жылда суктанам. Кагылайын, Жараткан, өзүң жалгай көр. Өлбөгөн жанга жаз келет деген ушул турбайбы. Апей, бак дарактары бүчүрө байлап деле жазыттанып калган тура. Кудайга шүгүр. Э, Гүлүмкан, ай, Гүлүмкан! Ооба, апаке, ии. Ай, түшкү тамагың даяр болуп калдыбы? Ооба, бышып калды, апа. Ай, ботом, Сабыр эмне кечикти? Сабырга телефон чалсам, телефонун албай жатат, ии, апа. О, алдыңа кетейин. Элдин баары жумушун таштап, площадька чогулуп атыптыр. Эмне дейт, эмнеге? Бийликке каршы митингге чыгышып, жаңы эле телевизордон көргөздү го. Апей, Кудай урбадыбы, бул эмнеси я? Апа, кандайсыңар? Апа, силер тамагыңарды шашпай иче бергиле, мен элден калбай ак үйдүн алдына барып келейин. Ого, окуй, эмне бар ал жакта? Ак үйдүн алдына сага жөн эле отурчу. Сабыр, ал жака барбай эле койчу, сенсиз деле жетишет. Ой, бул бийликтин кылганы жакшылыкка алып барбайт. Ой, кагылайын, келинчең төрөгөн турса, мен мынтип картайып турсам, үйдө эле отурчу, бийлигиң менен кара жерге кирсин. Элди абдан кыйнап коюшпадыбы, биз барбасак, ким барат? Кое тур, барбай эле койчу, Сабыр. Сабыр, барбай эле койсоң жакшы болмок. Алдыңа кетейин. Ай, Сабыр! Ой, апа, бат эле келип калам. Ай, кокуй, айланайын, барбай эле койчу, Сабыр. Э, барбай эле койсоң эмне болот? Ушинтип кайдыгерлик кыла берсек, кантип жашайбыз? Ай, уулум, ай, Сабыр, ай, кой десең болот тигини. Апа, Сабыр кетип калбадыбы? Алдыңа кетейин, Сабыр, ай, токточу, уулум, Сабыр! Сабыр! Алда, Кудай, ай, эмне бар аякта, каты күн. Эгер эме катуу болсо, кашанбагыла. Анда уже. Качпагыла! Э, каран күн, өз элине ок аткандар эзели оңолбосун, жети атасына, жети урпагына наалат болсун. Акыйкаттык үчүн алтын башын аябай, элибиздин келечеги үчүн төшүн окко тосушкан эр азаматтар, баатырлар, балдарыбыздын жанын Жараткан жанаттан кылсын. 10 гүлүнүн бири ачыла элек жалгыз уулум Сабырбек дагы кыргыздардын жаркын келечеги деп окко учту. Кос бойлуу келини минтип жесир калды. Мындай оор кайгыны душманга да каалабайм. Кагылайын, канымдан жаралган медерим, кантейин эми, аргам жок. Өмүрүң текке кетпесин. Өзүң жандай сүйгөн өлкөң мындан ары өсүп өнүксүн. Мындай кандуу каргаша элибизде, жерибизде эч кайталанбасын. Аталардын каны ойноп жүрөктө, эл бийлигин колго алар мүнөттө. Эх, каран күн жалт деп өчтү өмүрлөр, элестери калды эски сүрөттө. Ошондо да ажал менен арбашып, улам алга карай жол басып, чалгы менен чабылгандай сулашты, акыркы дем чыкканынча кармашып. Асылдар ай, курман болгон асылдар, азабыңар кайсы күнү басылар? Бош калган туур жүрөктөгү жарака боорун тытат эне, бала, асыл жар. Айтпадыңар эң акыркы керезди, артыңардан эрчинткенсип элести. Силер баскан кандуу ошол чын куран бир жөн гана көтөрүлүш дебеспи? Жок, силер бийлик алып бердиңер, элим үчүн ажал жүзүн көрдүңөр. Өмүрүңөр текке гана кетпестен, эр жигиттер, баатыр мүнөз жигиттер, силер бизге теңдик алып бердиңер, камкорлордун зор бийлигин жеңдиңер. Өзүңөрдү курман чалып болсо да, үй бүлөлүк чепти бузуп көмдүңөр. Асылдар ай, курман болгон асылдар, азабыңды тартып эне, асыл жар, ажалыңды текке кетти дебегин. Артыңарда атпай журтуң, калкың бар, артыңарда калың кыргыз калкың бар. Мына, урматтуу мекендештер.